Так, ассаламу алейкумдар. Бүгүн 25-май 2019 жыл. Мына биз азыр бүгүн Жибек жолунда турабыз. Сол жакта болсо Жибек жолу менен Фучка кесилишкен жер, оң жакта болсо автовокзалдын кетчи жол турат. Мына азыр бул Жибек жолу бүткөнүнө бир жума болуп калды. Ремонт болду да, мына расширение кылышты жолду. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, мына кандай бүткөнүн. Мына могу ушунча ремонт кылгандан кийин могу люктү деле жасай кетсе болмок да. Люктү өзүңүздөр көрүп турасыздар. Мына асфальттын өрөөнүнөн бир кадимкидей 15 сантиметр ылдыйыкта турат да. То есть бул опасный эле да, мындай катуу келеткен машине ходовой же дөңгөлөгү сынып кетиши мүмкүн да. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Тяп-ляп болуп калган да бул жолчу. Так, бул жакта да мына ошондой эле мына люктү көрүп турасыздар. Асфальттан кадимкидей 5-6 сантиметр ылдый болуп турат да. Мына негизи по уровню кетиш керек да бул жолчу. Асфальт кандай болсо ошо менен уровеньде кетиш керек. Бул жер тяп-ляп болуп кеткен да. Так, бул жерди дагы көрүп атасыздар. Мына люк канча эсе кирип турат. Мына өтө чыгарыш керек болчу. 20, мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, 20 сантиметр кадимкидей люк ылдый болуп турат. Уровень менен кеткен эмес да. То есть катуу келеткен машине бияктан ходовой талкаланып кетет. Ушунча жасагандан кийин билбейм эмнегедир бул люкту жаса албай кетишкен, тяп-ляп кылып. Мына жолго как положено акча алышат, а жолду тяп-ляп кылышат. Как будто душмандын жолун жасагандай да. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Жол кадимкидей волнистый. Мына стыковкалар көрүнүп калган. Тиянан да биянан да. Кечинде өзүңүздөр же түнкүсүн машина менен өтсөңүздөр, могу жерде жолдун стыковкалары кадимкидей билинип калганда, волнистый кадимкидей. Мына ишенбесеңер өзүңүздөр айдап көргүлө, машина менен өтүп көргүлө. Жол волнистый. Мына бул жол мына ашып кетсе бир жума эле болду. Билбейм, бир жылдан кийин кандай болуп калат состояниясы. Канча акча кеткенин өзүңүздөр билесиздер, миллиондоп кетет бул жолдор. Билбейм, мына дальше кандай болот өзүңүздөр көрөсүздөр.